Депутаттар жакшылап от жагып баштаган сыягы. Жөө кеткенде кылычыңды ташка чап, жаңы жылдын кирип келери менен эле чийки бышкан кодекстерин жарыялап, коомчулукка жем болгондор өз күнөөлөрүн мойндарына алышып, болоору болду, боёсу канды, эми мындан кийинкилерин жакшылап бышыралы деген депутаттар жакшылап от жагып баштаган сыягы. Депутат Бакирдин Субанбеков кодекстерди талкуулаган убакта министерство менен ведомствонун башчылыгынан тактоо жооптору алынбаганын, Жогорку Кеңешке чакырылбаганын эсинен чыгып калгандарга эскерте кетти. Биз баардык өлкөгө уят болдук. Убагында кунт коюп, жакшылап талкуу кылсак болмок экен, дейт ал. Парламент шашылыш кабыл алды, а өкмөт оңдоп түзөөгө жетишпей калды. Биз кабыл алдык, демек, өзүбүз оңдошубуз керек, деп күнөөлөрүн мойнуна алган Жогорку Кеңештин депутаттарынын бири Мыктыбек Абдылдаев. Шыкмаматов менен Алтыбаева бизге сунуш кылынган күнөөлүүлөрдү издебестен чечели. Биз дагы жоопкерчиликтүүбүз. Мындан кийинки күнөөнү бири бирибизден издебестен, чогуу чечкенге аракет кылалы, дейт Шыкмаматов. 2019-жылдын 1-январынан Кыргызстандагы бир катар жаңы кодекстер ишке киргизиле баштаган. Ага коомчулук терс оюн билдирип, кабыл ала албай койгондугуна байланыштуу кайра карап чыгууга берилген. Булак Назар, News, Чекит kg.